Көрбөйт экенмин. Элесе ойлонуп көрбөйсүз? Жок. Бул аю экен. Аю экен, саксайган. Рахмат. Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Бул эмне? Билбейт экенмин. Ойлонуп көргөн жоксуз? Билбейт экенмин чынында. Макул, анда бул эме экен, аю экен. Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Бул эмне? Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Саксайган түрү бар, адам коркор. Биринчи угушум мындай нерсени. Саксайган түрү бар, адам коркор. Үнү бар. Муну билбейт экенмин. Макул, жөн айтып коеюнбу анда? Ооба. Бул аю экен. Рахмат. Саксайган түрү бар. Адам коркор үнү бар. Билбейм. Макул, жөн айтып коеюн анда, бул аю экен. Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Чын билбейт экенмин. Бул табышмак сыяктуу эле го дейм. Табышмак. Ооба, табышмак, билбейм. Жообун билген жоксуз, э? Жок. Макул, жообун айтайынбы анда? Жогун айтсаңар сонун болот. Аю экен. Аю эмне үчүн? Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Жакшы. Билбейт экенмин. Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Билбейт экенмин. Макул, анда жообун айтып коеюнбу? Бул аю экен. Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Бул эмне? Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Ооба, жаныбар болот. Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Билбейт экенмин. Макул, анда жообун айтып коеюнбу? Бул аю экен. Аю. Билбейт экенмин. О, мындай жаныбарлардан варианттарыңыз барбы? Жок. Макул, анда бул аю экен. Саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Билбейт экенмин. Макул, анда жообун айтып коеюн, бул аю экен. Адам коркор үнү бар эме да, аю. Ооба, туура. Каяктан билип калдыңыз? Билбейм. Даже ойго келбейт, укпап турмун мындай да. Макул, жообун айтып коеюн анда, бул аю экен көрсө. Арыстан. Варианттар: саксайган түрү бар, адам коркор үнү бар. Арыстан же кемпир, мындай кандай. Макул, Только жаныбардан, э? Жаныбарлардан. Маймыл. Макул, анда Саксайган. жообун айтып коеюн сизге, бул аю экен. Аю.